bugün Batken rayonunun çegarasında kural kullanılıyor. 3 faktisi bolup öttü. Bu birincisi Bulakbaşı jirgesinde iki memleketin çegaraçılarının ortasında oğatışlar bolup ketti. İkincisi saat 15'ler çamasında bu Batken rayonunun Dostluk ayılında dağı atışılar bolup saat 15'te Samarkandık ayındağı çegarada dağı atışlar bolup ketti. Biz hazır kulçurda Dostluk ayılında Saki Oblası Müdürnatörü ve Kötü Strukturların yetekçilerimizle birlikte söyleşilerde ulantıp jatabız. Birinciden bu söyleşilerde hazır çekip jatabız. Birgelikteki başkaru punktun ornotuğu boyunca. İkincisi, kaysıl ayların çegarasında oğ atuular boldu. Oşol jerge küç strukturalarının yetekçilerin joopta kılıp turup dayınlap jatabız. Üçüncü masele kılıp turup, büt gelgen koşumça küç strukturalarda küç күчтөрдү биз өзүнүн кызматта дайыма кызмат кылган жерлерине кайтаруу боюнча сүйлөштүк. Азыркы учурда биз Достук айылында турабыз. Биргеликте бүт жооптуу айылдардагы жооптуу жетекчилерден маалымат алып турабыз. Учурда ок атуулар толугу менен токтоду. Бирок азыр биз жумуштарды кайрада кошумча жүргүзүшүбүз керек. Андан тышкары Дейлек районундагы акимге тапшырма койдук. Кошо өлкөнүн акими менен бирдикте жолугушуп, чек арада түшүндүрүү элдеринде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ошол жакта тынчтыкты кармап, бир кандай бир паникага бербөө максатында иштерди жүргүзгүлө да. Азыркы убакта Баткен шаарына чек ара аймагына жакын жайлашкан айылдардан 100'ge çukul adam köçüp kelgen. Azırkı kündö Batken şaarın meriyası dayardagan oşol Lelin orto mektebindegi jaygaştırılıp oşol jerde karalıp jatat. Köçüp kelgendердин tamak aşın Kızılkay коомунун Баткендеги өкүлчүлүгү тарабынан karalıp jatat. Андан кийин Самаркандын айыл өкмөтүнүн 4 айылы жашоочулары Крават айылына көчүрүлүп чыккан. Азыр УВАКа негизинен районунун аймагында кырдаал туруктуу бүт жетекчилер өздөрүнүн тиешелүү жетекчилери менен ошол кошуна мамлекеттин тиешелүү жетекчилери менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Эгер жүргүзүүнүн жыйынтыгы менен абал дагы турукташып калган болсо, көчүп келген жарандар кайра өз үйлөрүнө кайтарганга аракет кылат.